Мен Сабатаров Бейшенбек Абакирович ошол 1958-жылы Керегеташ айылында төрөлдүм. Школда окуп жүргөндө өзүм эртең менен эрте саат 6:30 турчумун, 6-ларда турчумун. Апам уй саачы, ага чейин мен ушул Саргамыш айылына чейин, биздин айыл менен Саргамыш айылынын ортосу 3 километрдей болот. Ошол айылга чуркап барып келип, андан кийин бизде чат деп коет. Жыргалаң суусу бар, ошол жыргалаң суусуна чейин чуркап келип, анан келип гимнастика жасап, апамдын уюн кошуп коюп, мектепке кетип калчумун. Бирок ошол кезде эле биз ал кезде библиотекадан китептерди алып окуп, анан ошол кезде бир Мексиканец деген жакшы бир кичинекей китепче бар эле, ошону окуп, анан менин ушул делебем козголду да, ушул боксер болуу сезими өнүктү. Высокопоймай метром 2-3 кетсеңер болот. Дене тарбия институтуна жана подготовительный деп коет, подготовительный подкурс деп коет, подкурска тапшырып, анан Алланын буйругу менен ушул күнгө чейин бокс менен тыгыздап байланышып калдык. Ошондон бери санасам 42 жыл өтүптүр. Кыргызстанда кайсы мелдеш болсо, бардыгына катышып келдим. 2 жолу коло медаль, күмүш медаль алдым Кыргызстандын чемпионатында. 84-жылы окуу жайым бүттүм, физкультурный дене тарбия институтун. Анан ушул Каракол шаарына келип, ошондон бери мына ушул күнгө чейин ушул залда машык кылып келебиз. Жан турак, бат-баттан тегерек. Йор, жаса. Мен келген жылдары Каракол шаарында бир да спорт залы жок болчу. Университеттин азыр Глобус деген магазин турат, ошонун ордунда бир спортивный зал болор эле. Ошонун бир чекесинде кичинекей бир жерде машык кылып биздин университеттин баягы катышкан боксерлор, спорт школдун тиги Дүйшөн Ибраевич деген тренер бар, Юрий Константинович деген тренерлер, Катынцевдер. Ошолор менен чогуу иштөөгө туура келди да. Анан бул зал буга чейин Ленин мектеби орун алар эле бул жерде. Ленин мектебинин актовый залы бар болчу. УПК деп коет, учебно-производственный комбинат. Балдардын жанагы машина окутуу, швея деп коет, ушуна ринг турган залда, ар ылдый жагында тиги жана зеркальный залда машина турар эле, машина разрез кесилип. Анан балдарды ошол жанагы ал кезде 10 класс эме алып чыгар эле каалагандар. Права алып чыгышар эле. Ошол окуткан зал болчу. Ленин мектеби салынды 89-жылы. Анан ушул залга кирдик. Анан ошондон бери мына 40 жылданга жакындап калды, 100 болду ушул залды. Төбөсүнөн суу кеткен, эски, кээде тренировканын учурунда ана ошол Абдумомунов деле көрүп калды, азыр биздин спорт агентствонун төрагасы. Нурландар көрүп калышты, Кенжебаевдер. Бул жерге чакаларды коюп коебуз, тарелка эмелерди коюп коебуз, табактарды коюп коебуз, төбөсүнөн суу аккан зал болчу. Анан залды оңдоп, түзөп, строительде болдук, бардык кесипти менеджер болдук, ошондой оокаттарды кылдык. Ал кезде спортко акча бөлүнчү, бирок бизде чет мамлекетке чыгуу өтө оор болчу. Анан Союз тарады 91-жылдары. Анан үй бүлөнү да багуу керек. Анан ошол эле балдарды чыгаруу керек. Анан мен таксовать этип иштедим. Менин бир күнкү баягы графигим эртең менен туруп саат 7-де залга келүү, 7:30. Залды тазалап, оңдоп, жууп, тазалап, мындай современный зал эмес. Ал кезде пол, анан тазалап, балдарга келичи балдарды күтүп алат элем. 8-де балдар келишет. 8-ден 11-ге чейин тренировка, индивидуальный работа. Андан кийин саат ошол балдардын кээ бир балдар менен сүйлөшүп, балдардын убактысын сурайм. Анан ошол убакта балдарды чакырам, саат 1-ге, 2-ге, 3-кө тренировка бар. Бизде 8 менен саат 3-тө тренировкабыз. Ага чейин балдарды 1-ден 2-ден келип лапа кармап берем, баягы индивидуальный работа деп коет. Ошондой жумуштарды жасап жүрдүк. Эми ошонун баягы эмесин эмгегин алдым да. Мен деген залкар боксерлор чыкты. СССР спортунун чебери Семизбаев Максат деген чыкты менин колуман. Андан кийин Дубинин Сергей деген чыкты. Анан Кенжебаев Нурлан деген Кыргызстандын 6 жолку чемпиону, Шопоков турнирин 5 жолу уткан. Анан Кубок Мирада призер болгон.
көп эл аралык турнирлерди утту, СС трудовой резервтерде призер болуп жүрдү. Мен ошол жигит аркылуу 94-жылы эмгек сиңирген машыктыруучу болгом. Ушул залдан Көлдүн историясында, спортунда Аллахтын буйругу менен ушул менин окуучум, азыркы департаменттин төрагасы болуп жүрөт Абдумомунов Айбек Тынчылыкович чыкты. Айбек биринчи Көлдүн историясында Көлдө биринчи олимпиаданын катышуучусу. 2004-жылы биз чемпионат Азияга бардык. Мен барган жокмун, Филиппин өлкөсүндө. Может, мен барсам, биз утуп келет белек. 5 бой менен Азия чемпионы, Азиянын күмүш медаль алып келди. Бул Кыргыздын историясында алгачкылардан. Анан ошол андан кийин мына мен өзүм Южный Кореяга барып, Жижо деген шаарда, Южный Кореядан биз 5 бой менен дүйнө чемпиону аталдык Кыргыздын историясында. Биз история жазып келе жатабыз да. Айбек ошол историяны биринчи жазган жигиттердин бири. Кыргыздан чыккан туңгуч дүйнө чемпиону. Андан кийин мына Абдыкеримов Азамат чыкты бул залдан. Абдыкеримов Азамат алда Кыргызстан 4 жолку чемпиону, азыр менин жолумду жолдоп Саройдо тренер болуп иштеп келе жатат. Андан кийин бул залдан Раматлык Майыр деген окуучум чыкты, Андрей. Бул залдан Абылашымовтар чыкты, мастер спорттор. Бул залдан Пучнин чыкты, мастер спорт. Булардын баары Кыргызстандын, Шопоковдун анан эл аралык турнирлерди туткан балдар. Бул залдан мына азыркы күндө мени менен ушул өзүмдүн окуучум болуп, анан дагы баягы действующий спортсмен деп коет да, Дүйшөбаев Нуржигит чыкты. Мына дүйнө чемпионатында Ташкентте өткөндө Мунарбек бизде 3-чү месте алды, менин балам 4-чү месте алып калды. 4 бой өткөрдү Ташкентте. Бул дүйнө чемпионатында ошол 110-120 өлкөнүн арасында 4 бой өткөрүш бул өтө оор. Мына мурдагы жылы Ташкентте олимпиаданын алдында. Анан эл аралык класстагы спорт чебери болду. Айта кетсек, 3 эл аралык класстагы спорт чебери, 3 эстердин спорт чебери, анан 10дон ашык кыргыз спортунун чеберлери чыкты. 16-17 киши. Ушул менин өмүрүмдө. Эми бир спорт чеберин чыгаруу бул 4 жылдык, 5 жылдан 10 жылга чейинки адамдын эмгегин алат. Мына азыр менин дагы экинчи туңгуч чемпионум Мирам. Ким? Жумаев Амантур. Амантур ушул залга апасы алып келди эле. Апасы алып келип, биринчи күнү келди эле, экинчи күнү мен үйүнө барып, бизде жакшы тренер бар, Тилекмат Кадыракунович ал киши айта берет, Бейшеке жакшы бала тапса үйүнө барып тоогуна чейин санап келет дегенчи. Ошондой сөздөр бар да. Анан ошол Амантур менен мына иштеп келе жатабыз. Амантурдан да чыккар балдар бар. Мына Амантур менин колумда 10 жылдан ашык, 11 жылга кетти. Ошол 10 жылга кетиптир. Амантур мына Кыргызстандан чыккан алгачкы өспүрүмдөр арасында дүйнө чемпиону болду. Айта кетсек, Кыргыз элинде болгонум, кыргыз жигиттеринен союз таркагандан кийин 2 дүйнө чемпиону бар. Ушул бирөө Абдумомунов, жаштар арасында, өспүрүмдөр арасында Жумаев Амантур. Андан кийин Амантурду да айта кетсек болот. Мына быйылкы эле 23-төн 25-ке 1,5 жылдын ичинде Амантур 5 турнирде мына биринчи Кыргыздын историясында дагы история жаздык. Өспүрүмдөр арасында Азия чемпиону болду. Жумаев Амантур мынеки кубанычында шек жок. Кыргызстандык азамат жеңиске жетти. Шахматтан да оор спорт деп айтсам болот. Бул доли секунд ойлонуш керек. Доли секунд анан реакциясына, жөндөмдүүлүгүнө 6 качество бар да. Быстрота, күч, ловкость деген ошолоруна карап туруп анан баягы эгер жакшы машыктыруучу болсо көрө билебиш керек да. Анан баланын эн атасы, чөйрөсү,
Анан балага баягы эми мындай да жакшы чоң спортсмен чыгарыш үчүн баланы биринчиден условия түзүп беришибиз керек. Анан условиядан мурун баланын өзүнүн кулк мүнөзү, баягы кайраты, анан психологиясы ушунчалык бекем, темирдей болуш керек. Алдыга койгон максатты коюш керек. Анан бардыгы эле каалашат олимпиада чемпиону, дүйнө чемпиону болом деп. Анан ошонун ичинен ирге отуруп баягы эме электен өткөрүп мелдештерге, анан мелдештерге ташуу. Мелдештерге алып чыгасың. Бул спортто машыктыруучулардын чоң бул милдети да бул баланы сактоо. Ошол бала мисалы үчүн 30 жашка чейин, 35 жашка чейин макул, 25 жашка чейин сени менен жүрөт. Андан кийин анын оокаты бар да. Ошону адам кылып тарбиялоо. Бул машыктыруучунун тиги өтө зор эмгеги да. Мен көп балдарым 22-23ке чейин келет. Айыл жергесинде өтө бул оорда 10 классты бүтөт кетет. Ошол келган эмгегин баары талаага чачырайт. Баягы пух и прах деп коет орусча айтканда. Ол кетип калат. А бизде шаар жергесинде кичине кармаса болот. Мына 17 жашында школду бүтөт, анан училищеге өткөрүп коесуң, университетке өткөрүп коесуң. Мен ушул балдардын айынан университетте да иштеген күндөрүм болду. Спортсмен менен агай момундай да, муну ажырагыс мына. Экөөнү кышканда ушундай болуш керек да. Анан агайдын да эмгеги бар да, зор да. Анан кепчилик бирок баардыгы эмес спортсмендер бар. Биринчи орунду эне атасынан мурун балага агайга коюшат. Андай балдарга биз таазим этсек болот. Булар үлгү, башка жаштарга үлгү болуш керек. Amantur Jomayev. Amantur Jomayev raises both fists to the rafters. He steps to stop the goal. Кичинекей өлкөнү мактап атканда ушундай өлкө бар экенине дүйнө жүзүнө таратуу бул өзүнчө сөз жеткис нерсе да. Кыргыздын желеги көтөрүлүп атат, кыргыздын гимнин ойноп атат. Ошондо бул адамдын баягы бир кыска убакытта бул жыргоосу да, жыргоосу.